Токтосун аулы так жакшы, бирок кунал жашалбай атат. Эшен Аманов, силерге айтыла турган нерсе, бул бир адам тойду кылып кое берет. Кылган кызматчы тойдун эң көркүн ачкан 70-80% досторунан зависит этет. Мындай баштан өтүп. Ушул силерге айтарым, балдар, баары эле өзүбүздүн балдар экенсиңер. Эсен аман барып, жол тайгак, жакшы, жүзүңөр жарык болуш, ресторанга келишти каалайбыз. Ушул дагы сөз кайталап атабыз. Бактылуу болсун. Калган сөздөрдү ресторанда сүйлөйбүз. Эсиңер бар, балдар, чабышпагыла, катуу чабыш. Акыры саат айткан маалда ресторанга келишти биз Алладан тилейбиз. Жакшылар келгиле, а? Кечиктирбей, балдар. Тоюңар куттуу болсун. Аллах Таала баарыбыздын өмүрүбүздө ден соолук берсин. Бакыт болсун, өнүгүп көбөйсүн. Жакшы ата энеге кызмат кылса, Аллахым насип этсин Аллах. Аллахумма я мукаллибал кулуб, сабит калби ала диник. Аллах Таала узун өмүр берсин, баарыбыз ден соолук берсин. Тынчтык, токчулук, молчулук, береке болсун. Аллаху акбар. Ак жол. Ак жол, барака. Абийирди силерге калат. Ынтымакчылык менен жакшы тойду өткөрүш силердин ишиңер. Жакшы өтсө, эртең силерге ыраазычылык билдиребиз. Оби, Кудай Таалам жергебизге тынччылык, аманчылык берсин. Баардыгыңардын максатыңарды берсин. Аяш уулдарым, рахмат баарыңарга ушунча келип ушу тойду, негизги сөздөр айтылды, кайталабай, тойду жакшы өткөрдүк. Амин. Ынтымакчылык менен, тартиптүүлүк менен, адептүүлүк менен, адамгерчиликти башкы ролго коюп туруп, жакшына той мына силердики кудай кааласа. Амин. Негизинен ушунча келгениңерге чоң рахмат. Бактылуу болгула. Амин. Үйлөнгөнүңөр жакшы жашагыла. Кудай Таалам үйлөнгөнүңөргө силерге Кудай Таалам жакшы жар берсин, силерди сыйлай турган, урматтай турган. Бакы дагы ошол келин менен бактылуу болсун, жакшы жашасын, өмүр сыкылуу болсун. Дайым ушу элге кызмат кылган жакшы инсандар болсун. Ак жол, тайгакта секин барып, жакшынакай ойноп, жакшынакай келгиле. Ресторандан күтөбүз. Ак жол, барака. Балдар 8-9.